Урматтуу жолдоштор, урматтуу достор. Бүгүн бизде биз үчүн чоң окуя. Реформа Атамекен партиясы түзгөн эгемен деген коалицияга жаңы мүчө кирип атат. Бул Туран партиясы. Жаш партия болсо дагы ташкага катуу чыккан. Принципиалдуулугу менен элге таанылган партия. Канчалык кыйынчылыктарга карабастан өз позициясында бекем туруп келе жатат. Бизди бул партия менен көп баалуулуктарыбыз, көп сапаттарыбыз бириктирип турат. Мисалы Атамекен сөзүндө турат бекем деп, биз принцибибизге, идеябызга, сөзүбүзгө турган жагынан айырмаланып сыймыктанып жүрсөк, бул жаш жаңы партияда ошондой эле өзөрлүгү менен элге таанылып алды. Бул жагынан биз мүнөзүбүз окшош. А мүнөз баарыбыз билебиз, бул тагдыр, келечек. Баалуулуктарыбыз окшош. Ошондуктан бүгүнкү союз эң табигый союз деп билем. Ошо Кудай өзү мындай буйруп бүгүн ушул жаңы коалицияга биригип атабыз. Биздин Туран партиясынын лидери Жеңиш Молдоокматов буга чейин парламентаризмди колдоп келсе, суу ресурстарын колдоп келсе, бүгүнкү бийликтин мыйзамсыз кадамдарына каршы чыгып келсе, азыр өзүнүн ошол чындыгы үчүн бүгүн камакта. Ошол биздин лидер камакта отурганда ишмердүүлүгүн токтотпостон, анын артындагы команда дайыма бүгүнкү күнгө чейин алгылыкты иштерди кылып келди. Дагы да биз чындык үчүн күрөшөбүз. Биз анткени биз бараткан жол чындыктын жолу, чындыктын жолу күрөштүн жолу деп билебиз. Ошондуктан биз Атамекен партиясына, Реформа партиясына биригүүнү ынтызарлыгыбыз эң биринчиден. Биздин тилектештигибиз, оюбуз бир экендигибиз, Атамекен туруктуу партия экенин дагы биз тааныганыбыз үчүн биз бүгүн командабыз менен Туран партиясы саясий кеңештин чечими менен Атамекен партиясына кирүүгө макулдук беришти. Биз буюрса алдыда күрөштө чогуу бирге болобуз деген ниеттебиз. Сен дагы айтып кеттиң, өзгөчө жанагы конституция үчүн биз күрөшүп атканда парламентаризм, конституциялык баалуулуктар, демократиялык баалуулуктар жөнүндө күрөшүп атканда мына ошондо эмен баалуулуктарыбыз бир экен, бир тарапта экенибиз билинди да Жеңиш Молдоокматов мененчи. Анан ошол лидериңерди да силер колдоп күрөшүп жүрөсүңөр, акыйкат үчүн, мыйзамдуулук үчүн, анын эркиндикке чыккан үчүн. Чыныгы оппозиционер сөзсүз түрдө баягы түрмөдө отурат экен да. Бир жолу жок. Бир жолу жок дегенде. Ошон үчүн Айбек Түркеш канча жыл оппозицияда жүрдү, акыры баарыбир ушундай бир абактан абакка барып келди. Жеңиш болсо баштаганда эле оппозициялык жолго түшкөндө эле ушинтип негизсиз мыйзамсыз түрмөгө түшүп калды. Эми өткөндө дагы айттым, эркиндикте аман эсен жолугушканга чейин сөзсүз баягы Жеңиштин өзүнүн аты дагы Жеңиш болуп атпайбы? Ошон үчүн ошол жагына дагы ырымдап атам да, Астурандын кошулганыначы. Ошол ырымдап туруп баарыбыз ушул эгемен коалициясында Жеңишке жетели. Э? Ошо. Рахмат, позвольте поприветствовать наших уважаемых партнеров, членов коалиции. Сегодня действительно, наверное, некоторая фиксация тех исторических процессов, которые идут естественным образом, когда силы, люди, объединения, разделяющие похожие ценности, похожие взгляды, объединяются для того, чтобы реализовать совместно основные задачи. Это защита интересов страны,
Это принципы патриотизма, стойкости, непреклонности. Я уверена, что именно эти ценности объединяют всех партнеров на нашей коалиции «Егемен», «Реформа», «Атамекен», «Туран». Безусловно, нельзя не отметить стойкость проявления позиций со стороны партии «Туран», когда речь идет о защите интересов народа, о том, что богатства должны принадлежать прежде всего народу страны. Можем вспомнить и защиту «Джитимто», и защиту по вопросам ценностей, суверенности государства, когда возникают острые процессы на наших границах. Конечно, не могу не вспомнить, как мы совместно с Дженишем Молдакматовым решали вопросы во время пандемии, как помочь мигрантам, нашим гражданам, которые трудятся очень сложно, тяжело, за пределами нашей страны. И эта работа, системная большая работа, наряду с отстаиванием интересов и принципов, несмотря на давление, несмотря на сопротивление, это и есть признаки и характеристики лидерства, готовности бороться за интересы своей страны, за интересы граждан страны. Это и можно назвать большим, широким, емким словом патриотизм, которое всех нас объединяет. Поэтому я уверена, что такие принципы, как честность, открытость, стойкость, готовность бороться за интересы, несмотря на задержание, заключение под стражу, на прессинг, это путь к долгосрочной победе, победе интересов народа прежде всего. Поэтому еще раз хочу поприветствовать уважаемых партнеров, членов нашей единой платформы. Бұл партияға, екі партияға береген отқан сөздің негізгі себебі, бұл екі партиядан сөздің аяғына тұрған, жаңа ешкімнен қорықпаған ба көкжал партиялар, ошан үшін біз ұшу партияларға қосылып отырмыз. Бұйырса, сайлауда жеңіске жетеміз деп ойлаймыз. Жалпы Қырғызстан үшін үш партия бірігіп, Қырғызстанымызды кризистен шығарып кетеді. Сіздерге, чоғыш тешкенге біз дайынбыз. Іштешкен.